Ömürbek Текебаев Ахматбек Келдибековту сотко берерин билдирди. Мамлекет Равшан Жээнбековдун карындашынын жерин тартып алабы. Ушул жана башка окуялардан турган кабарлар топтому менен чыгарылышты баштайм амансызбы? Бишкектин Арча 5-и конушунда мыйзамсыз спирт ичимдиктерин жасаган цех табылып, кожоюну кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Иликтөө иштердин жүрүшүндө Бишкек шаарынын 1971 жылы туулган тургуну кармалды. Тинтүү учурунда 25 тонна спирттин өзгөчө жыты бар белгисиз суюктук салынган идиштер жана ар кандай маркадагы этикеткалар чапталган бөтөлкө кутучалар табылган. Милициянын маалыматы боюнча кармалган адам Берекет Универсал соода борборундагы ири соода түйүндөрүнүн биринин ээси. Ал жерден тинтүү учурунда спирт ичимдиктери жана алкоголдук ичимдиктер, күмөндүү акциздик маркасы бар жана маркасы жок 11 куту алынган. Сот шектүүнү бир айга камак алды. Орусиянын ветеринардык жана фитосанитардык көзөмөл кызматы атамекендик Тойбоз колбасасынан чочконун эти жана соя табылганын маалымдады. Бул кабар кечеден бери коомчулуктун көңүлүн бурууда. Тойбоз компаниясы бул маалыматты четке кагып, андай болушу мүмкүн эмес экенин билдирди. Биз керектөөчүлөрүбүздүн тынчсызданысын түшүнөбүз, ошондуктан биз эч кандай колбасага чочконун этин колдонгон эмеспиз. Шарият боюнча союлбаган малдын этин дагы эч качан колдонбойбуз. Биздин компания бир нече жылдан бери колбасаны башка өлкөлөргө экспорттоп келет. Бүтүндөй өндүрүш линиясы жана даяр продукция халал стандарттарына шайкештиги текшерилет. Түркияда, Бириккен Араб Эмираттарында жана Катарда халал колбаса сегментин көрсөткөн биздин бренд болгон. Тойбоз компаниясынын 3 халал сертификаты бар. Кече саясатчы Өмүрбек Текебаев июнь окуялары боюнча соттук териштирүүнүн жүрүшүндө Акматбек Келдибеков аны Кадыржан Батыровко паспорт берүүгө айыптап, сотто көрсөтмө бергенин жазды. Текебаев эгер Келдибеков бул айтканын жокко чыгарбаса соттошо турганын билдирди. 2023 жылдын 6 апрель күнү юн окуялары боюнча соттук териштирүүнүн жүрүшүндө Акматбек Келдибековдун убактылуу өкмөттүн кайсы мүчөсү паспорт бергени жөнүндө документтер бар. Кадыржан Батыровко дипломатиялык паспорт берүү өтүнүчүнө убактылуу өкмөттүн вице-премьер-министри Өмүрбек Текебаев жана аппарат жетекчиси Эдил Байсалов кол коюшкан деп көрсөтмө бериптир. Бул чындыкка дал келбеген, менин ар намысыма, кадыр баркыма жана беделиме доо келтирген жалган маалымат. Ал эми Текебаевдин билдирүүсүнүн алдына жогорудагы маселеде аталган Эдил Байсалов да жооп берген. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Байсалов бул маалымат жалган экенин айткан. Эч кандай дип паспорт Батыровко 2010 жылы берилген эмес. Бул жалган маалымат эчак төгүндөлгөн. Берилгени чын болсо, эч ак мурунку бийлик муну алып чыгып, тээтиги 2015-2016 жылдары же ага чейин деле алып чыкмак. Кошумчалай кетсек, УКМК былтыр жазында 2010 жылдагы июнь окуясы боюнча убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө козголгон кылмыш иши кайра тергеле баштаганын жарыялаган. Кылмыш иши Когалаңдын чыгышына күнөөлүүлөрдүн бири деп аталган маркум Кадыржан Батыровдун өлкөдөн чыгып кетишине байланыштуу экени кабарланган. Буга байланыштуу 2010 жылы кызматта жүргөн 20 саясатчы суралган. Алардын арасында Садыр Жапаров жана атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев дагы болгон. Учурда кылмыш ишин тергөө уланууда. Абактагы саясатчы Равшан Жээнбековдун карындашы мурдагы судья Мира Жээнбекова 2 жылдан бери алардын үй-бүлөсүнө бийликтин кысымы күчөгөнүн, буга чейин мыйзамсыз байуу боюнча козголгон кылмыш иштен эч нерсе таба албай, эми 20 жыл мурун сатып алган 7 сотах жерин тартып алып жатышканын билдирди. Ал муну оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековго карата басым катары кабылаларын айтат. 2 жылдан бери биздин Жээнбековдордун үй-бүлөсүнө болуп көрбөгөндөй басым жана куугунтук болууда. УКМК тергөөчүлөрү, опер кызматчылары козголгон кылмыш иши боюнча эч нерсе таба алышпай 20 жыл мурун менин аукциондон сатып алган 7 сотах жерибизди тартып алышууда. Бул мамлекеттик рейдерликте алар сотто басым жасап ишке ашырууда. Кошумчалай кетсек, УКМК Мира Жээнбекованын шаар ичинде 74 байтери жана коммерциялык объекттери бар деп мыйзамсыз байуу боюнча кылмыш ишин козгоп, бирок далил таба албай коюшкан. УКМКнын негизсиз айыптоосун журналисттер дагы иликтеп чыккан. Той сори не ГКНБ, а почему-то Кыргызнефтегаз отвечает за Ташиева.
Относительно опубликованных 9 апреля 2021 года в соцсетях видео с бензовозами, якобы транспортирующими нефть и нефтепродукты контрабандным путем, «Кыргызнефтегаз» сообщает следующее. На сегодняшний день «Кыргызнефтегаз» осуществляет свою производственную деятельность на лицензионных промышленных площадях, дислоцированных в Лелекском районе Баткенской области на участках Карагач, Бешкент, Тугап, Ташрават, Тамчи. Далее добытая нефть из Баткенской области транспортируется на переработку в город Джалабад на нефтеперерабатывающий завод «Кыргыз Петролиум Компани», принадлежащий «Кыргызнефтегаз», или поставляется местным НПЗ. ГКНБ опять выставляет себя героическими борцами с коррупцией. Судья Мира Джейнбекова, по их мнению, жуткий коррупционер. 74 квартиры, 19 коммерческих объектов и 10 парковочных мест. Земельные участки в золотом квадрате Бишкека и куча фотографий частных домов. Проверяем практически все это об одном объекте. Вот это вот высотка. Смотрим карту. В 2015 году на этом месте двухэтажное здание. Владельцами, как показывает кадастр, являются две семьи. Джейнбековы и Шадиевы, причем с давних лет. Султан Шадиев – муж судьи, а Джейнбековы – родные Миры Джейнбековой, то есть оба владельца – близкие родственники судьи. По соглашению со строительной компанией о долевом участии две семьи получили 20% от площади высотки. Это по 7-8 квартир на каждую семью. Но не 74. Опять ГКНБ нам врет. А один из двух домов, которые приписали судье, был продан ее братом еще в 2017 году. Зато сколько пафоса о борьбе с коррупцией. Два других объекта действительно принадлежат таки мужу Миры Джейнбековой. Но приобретены или получены по наследству также в 90-х, в начале 2000-х. Напомним, что она стала судьей лишь в 2016 году. До этого была рядовым сотрудником Министерства юстиции. Аталган иш бүгүн Бишкек шаардык сотунда каралат. Келип катышып бийликтин рейдерлигин жана жеке менчикти мыйзамсыз тартып алуусун көрүңүздөр деп жазган Джембекова. Ал арада Кемпроват боюнча 6 айдан бери абакта жаткан саясий туткундар Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрылышты. Айтымдарында тергөө алардын күнөөсүн далилдей албай социалдык тармактагы жазгандарынан айып издей баштады. Саясий туткундар мыйзамдын сакталышын көзөмөлдөп берүүнү айтып депутаттарга кайрылышты. Урматтуу депутаттар, президентке жалган маалымат берген адам, тергөөчүлөр, прокурорлор жана соттор президентти өлкө ичинде гана эмес, дүйнө жүзүнө уят кылды. Саясий оппоненттерин, укук коргоочуларды, активисттерди жана журналисттерди жалган маалыматка ишенип каматты. Силерден ички иштер министрлигинин жетекчилерин, тергөө тобун, жогорку кеңешке же фракцияларга чакырып, журналисттердин катышуусу менен ачык угуу жасап, Садыр Жапаровго ким жалган маалымат бергенин, бизге карата кандай далилдер бар экенин мыйзамга ылайык беришиңиздерди суранабыз. Биз жогорку кеңештен, президенттен, сот системасынын жана укук коргоо органдарынын чыныгы реформаларын кылышыңыздарды суранабыз. Сиз Арча медиа редакциясы даярдаган жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикириңизди калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бишкек шаарынын мэриясы Мойгород мобилдик тиркемесинде каттамдардын кыймылын көзөмөлдөө үчүн кошумча модул иштеп чыкты. Эми мобилдик тиркеме аркылуу сиз күтүп жаткан кичи автобус кайда келе жатканын телефондон көрүүгө болот. Буга чейин колдонбо троллейбус жана автобустарда гана колдонуп келген. Кошумча функцияны колдонуу үчүн менин шаарым тиркемесин Play Market жана App Store'дон көчүрүп алсаңыз болот. Байрактар акынжы учкучсуз учуучу аппаратынын кыргыз операторлары Түркияда окуудан өтүштү. Бул тууралуу аталган аппараттын чыгарган Түркиянын ишканасы Twitter баракчасына жазды. Байрактар акынжы түркиялык чабуул коюучу учкучсуз учактар. Түркия аны 2021 жылы куралданууга пайдалана баштаган. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев былтыр октябрда Facebook баракчасына «Байрактар акынжы биздики» деген билдирүү менен сүрөт жүктөгөн. Бирок УКМК менен президенттик администрация жымыкаларга аталган учкучсуз учуучу учак боюнча комментарий берүүдөн баш тарткан.
Кыргызстандык балбан Акжол Махмудов Казакстанда өтүп жаткан күрөш боюнча Азия чемпионатында алтын медаль утту. Грек-рим күрөшүнүн 77 килограмм салмакта килемге чыккан Махмудов чейрек финалда түркмөнстандык балбанды 9-0, жарым финалда япон балбанын 9-1 эсебинде жеңген. Финалда ирандык спортчу менен чыкмак, бирок ал жаракат алганына байланыштуу жеңиш Акжол Махмудовго ыйгарылды. Эскерте кетсек, Акжол Махмудов 2018 жылы жана 2022 жылы өткөн Азия чемпионатында алтын медаль тагынган. Белгилей кетсек, Азия чемпионаты 9-14 апрель күндөрү Астана шаарында өтүүдө. Соц тармак кыргыз чапанын эл алдына кийип чыккан Нью-Йорктун мэри Эрик Адамсты талкуулап жатат. Чапанды Чапансар дизайн студиясы иштеп чыккан. Ушундай эле чапанды дизайн студиянын Instagram аккаунтунан көрүүгө болот. Маалыматка караганда Нью-Йорктун мэрине аны кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү кийгизишкен. Ушул жана башка кызыктуу кабарларды Арча Медиа YouTube, Facebook, Instagram, Telegram баракчаларынан окуңуз. Чыгарылышты жыйынтыктай маман туруңуз.